Ассалому алейкум. Базарбай уулу Бек Алимжан уулу Нурсултандын «Анын жашоосу кандай гана кооз» китебинен үзүндү. Алимжан уулу Нурсултан «Адамга адам бойдон жашаш калды» ырынан үзүндү. Неге жашоо бирдей эмес, ар кандай өтөт өмүр кимдигине карабай, түбөлүксүз нерселерге чырмалбай, тек жөн гана жашайлычы адамдай, тек жөн гана жашайлычы адамдай. Аруу таң жарк эткенде жаралып, чак түшүндө жаткандайбыз биз сыналып, кечке чейин үргүлбөстөн аттиңдейсиң, калат экен өтмүшүнө кимир. Бүгүн элдин жетпеген эч калбады, куш болду учуп жүргөн асмандагы, балык болуп чардады көлдө дагы, оңой менен жетип калды айга дагы. Мен билген адамзатка бир маселе: адамга адам бойдон жашаш калды, адамга адам бойдон жашаш калды. Кийинки чыгарышка чейин аман болуңуздар. Сиздер менен мен, Максуда эжеке, болдум. Түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо, төмөндөгү номерге кайрылыңыздар. Саламатта калыңыздар.